Ассалому алейкум, туугандар! Кийинки автоунаа Chevrolet Spark, 2016 жылкы экен, туугандар. Расходу 5-6, хороший состояние дейт. Акчасын сүйлөшөсүздөр, акчасын акырында айтам. 508 806 907 экен, туугандар. Салондорун ачып көрсөтөйүн. Мынакей. Кожаный салон, туугандар. Кореядан келиптир, өзүнүн ээсинин айтуусу боюнча. Кореядан келген боюнча минип жүрөм дейт. Мына. Бир алды жагын ачып берип коесузбу? Алды жагын тартып көрсөтөйүн. Арка жагын көрүңүздөр, туугандар. Баасы 650 дейт, түшүрүп берет экен дагы. Чала бересиздер. Мына жери бир аз эми немеси түшүп калыптыр, мындай. Не деп коет? Так, мынакей. Иштерин көрүңүздөр, туугандар. Алды жагын көрсөтөйүн. Мотор жагын. Кемчилик жок, а мотор жагында? Эмне кемчилиги бар дедиңиз? Мотор майы менен коробка май алмаштырыш керек. Анан эшикте кичине оор ачылса болот, ошолор регулировка болсо болду. Май алмаштырыш керек экен, мотор майы, анан кийин несинки, коробка майы. Анан эшиги оор ачылып жабылат экен ошол. Кемчилиги ушул, туугандар. Номерлерди көрдүңүздөр. Дагы жазып коебуз, чала бересиздер. Spark тез арада сатып атасызбы? Тез арада. Тез арада экен. Акча керек болот, туугандар. Состояниени көрдүңүздөр. Кореядан келген биринчи неме, а мындай хозяин деп коет го. Ээси сиз экенсиз да, туурабы? Болду. Чала бересиз. Таза, кәдімгі алтында. А, документтери чындап эле таза. Доверенность алдырып койгонбуз, сразу документти өзүнүн атына өткөрүп алат. Сразу өзүнө өткөрүп алат. Болду. Документ жактан камсызданбайт экенсиздер. Жапалак унаа базарындабыз, туугандар. Телефон көрдүңүздөр, чала бересиздер.